Assalamu alaikum. Desin TV kanalında blogger Bakıt Sulayman sizler menen akırkı manilүү dep esептеген okuyalar menen taanышабыз азыр достор. Бүгүн мен ушул Sputnik KG сайтынан bir маалыматты көрүп калдым. Абдан орусча айтмакчы туронуп деп коебу, жанагындай абдан таасир берди дегендей. Мен ушул Финполдун жетекчиси Сыймык Жапыкеевдин акыркы кездери чын эле бир мындай реалдуу кадамдарга барып талкалап жанагындай көпөстөрдү ушундай чөгөлөтүп жаткандыктарына мен абдан сүйүнөмүн, абдан ишенимим чоң бул жигитке. Дагы ушундай күчүнө күч кошулуп ушундай көпөстөрдү элдин байлыгына колун салып мындай башын мурдун тыгып алгандардын эсебин таап жаткандыктары абдан сүйүндүрөт. Канчалаган акчаларды мамлекеттин казынасына киргизип, ошондой бир Тайырбек Сарпашев деген экс-чиновникти билесиздер достор. Токтогулдун Торкен айылынан болуш керек эле. Градиент деген чоң майларды сатуучу магазиндери, чоң складдары дагы бар. Кезинде мен ушул Тайырбек Сарпашевдин складынан өзүм дагы май ташып сатып калган жайым дагы бар. Ал кезде булар чыныгы мындай бизнесменен болчу, кийин эле анан мамлекеттик кызматтарга барып, анан кийин тиги бу коррупция, марупция дегендер болуп кетти. Биз Россияга кетип калдык эле. Эми кандай болгон учурда дагы достор, ошол Тайырбек Сарпашевди кече күнү Финполго чакырды деп жатышат эле. Бүгүн болсо ошол жөнүндө мындай маалымат кетти Sputnik KG сайтында. Ошону окуп берейин сиздерге. Андан башка дагы бир эл аралык темалар бар. Аны дагы мунун аягында сөз сүйлөшөбүз. Канткенде биз көтөрүлөбүз, өнүгөбүз мамлекетибиз. Финпол Сарпашев ээлик кылган 530 гектар жерди мамлекетке кайтарды деген тема экен. Сарпашев кече Финполго сурак бергенден кийин өз ыктыяры менен мурда жакын туугандарына ыйгарып берген жерлерин мамлекетке кайтарууга макул болгон дейт. Сарпашев өзү макул болуптур. Кече күнү Финполго барып туруп кичине мындай гайкасын катырганбы, болтун катырганбы айтор иши кылып Сыймык Жапыкеев мындай сүйлөшүп койгон экен. Анан макул болуптур жер туугандарына өткөрүп койгон жерин достор. Бишкек 1 декабрь Sputnik KG сайты. Мурдагы вице-премьер Тайырбек Сарпашевга карата ачылган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ал ээлик кылган 530 гектар жер мамлекетке кайтарылды. Бул туурасында экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы Финпол билдирди дейт. Маалыматта учурда Финпол тарабынан Сарпашевдин мыйзамсыз байыганы туурасындагы иш иликтенип жатканы белгиленет. Тергөө учурунда экс-премьер өз ыктыяры менен мурда өзүнө өткөрүп алган жайыт багытындагы 500 гектар жерди мамлекеттин балансына берүү ниетин билдирди. Мында сырткары Токтогул районундагы жакын туугандарына катталган 30 гектар сугат жерди кайтарды деп айтылат маалыматта. Достор, ошондой эле bir жуманын аралыгында жогорудагы белгиленген жерлер Токтогул районунун Торкен айыл өкмөтүнүн балансына өткөрүлөрү айтылат. Финполдун маалымат кызматы сотко чейинки өндүрүш уланып жатканын белгилеп, иликтөө аягына чыга электигин эскертти. Демек иликтөө аягына чыга эле экен, иликтөөнүн аягына чыккыча дагы мындан сонун нерселер болуп кетиши мүмкүн. Албетте биз Сыймык Жапыкеев мырзага поддержка беребиз. Ошол иликтөөнүн аягына чейин дагы дегендейлерди кылып койгула. Белгилей кетсек, Тайырбек Сарпашевке мыйзамсыз байуу беренеси менен кылмыш иши козголуп, кече 30 ноябрда суракка чакырылган дейт достор. Ушундай эле маалымат. Дагы бир аз окуп коелуми? Так. Ушундай эле маалымат достор. Ушул эле маалыматтар кайталанып жатыптыр башка жактарында деле. Мен эми негизги айта тургандыгым достор. Мына жаңакты таап алдым эле, азыр колума кармай калдым. Негизги айта турган тема мындай да, мен эртең менен дагы бир канткенде биз Кыргызстан өнүккөн бир мамлекет болобуз. Мен баягы күнү айтып койдум эле. Бизди илгери биздин ата бабаларыбызды
Moğolistandын жапайы арстандары деп атаган экен да. Казактын жанагы Мухаммед ким деген бир тарыхчысы бар. Тиги Индустанга чейин барып, Пакистанга чейин барып башкарган хан болгон да. Ал ошол киши тарыхый өзү жазып жүргөн китептеринде ошол биздин ата бабаларыбызды Моголистандын жапайы арстандары деп койчу экен да. Арстандар деп бизден коркуп турчу экен. Биз ошол арстандардын мындай түз тукумубуз да. Анан ошон үчүн биз арстан экенибизди унутпай жүрүшүбүз керек. Биз Азиядагы жаңы интеллектуалдык жактан жетишкен, маданият жактан, илим, билим, бүт ушундай бир жаңы арстандар болушубуз керек деп баягы айтсам, бирөөсү күлүп, ичим деди эле. Бүгүн дагы бирөөсү жазыптыр. Биз моголдордун тукуму эмеспиз, биз кыргызбыз. Жок, биз могол эмеспиз. Монгол алар башка бизден. Биз Моголистан деген ошол чоң территорияны ээлеген аймактын жапайы арстандары болгонбуз. Мына эми азыр ушул Орто Азия, Борбордук Азиянын ичинде, же болбосо жалпы Азиядагы канткенде биз арстан болобуз. Ошол өзүбүздүн званияларыбызды кайра алышыбыз керек да. Же болбосо арстан мынтип азыр ооруп калды. Ушул бойдон жок болушубуз керек. Мамлекет жок болуп, башка болуп, мен ошол жөнүндө айтканмын. Эми ушул арстан болуу жөнүндө мен эле эмес, көп ушу кыргыздын адамдары көп ойлонушат да. Мисал үчүн Кыргызстан онлайн деген бир YouTube канал бар. Кыргызстан онлайн десеңер эле чыгат. Адилет деген жигит орусча сүйлөйт. Эми жалаң ушундай кыргыздын арстандары менен сүйлөшөт да бул жигит. Анан кече күнү барып Маргулан Сайсенбай деген казактын миллиардери бар. Анан ошол киши менен жолугуп, мында мурунку бир берүүлөрүндө экен, мен ошол киши экөөнүн мындай аңгемесин биз канткенде өнүгөбүз. Эми ошол мындай четтен караган көз карашты мен силерге айтып берейин да. Кандай болгондо биз өнүгөбүз, анан эмне себептен бул айткан нерсенин азыркы финполго байланышы бар. Ошондо Маргулан Сайсенбай айтты да. Көп эле нерселерге анан саясий реформа, анан мындай, анан тигиндей деп эле азыр силерге мен кошуна катары мен терең иликтеген жокмун деди. Бирок мындай кошуна катары карап билип турам дейт. Силерде 3 багытта реформаны жүргүзүшүңөр керек. Биринчи, бажы тармагында деди. Бажы. Экинчи, күч структуралар ушул жанагы укук, мисалы милиция ушул жагында. Үчүнчү, сот реформасы болуш керек. Сот деген маселен бирөө бир коррупция кылып туруп кылды деп коелу. Аны ошол жанагы күч органдары, милиция болобу, жанагы УКМКнын бир органдары болобу атайын, чыныгы өздөрүнүн ыкласы менен алып келип туруп, анан кийин камады деп коелу. Ал эми сот чынчыл болбосо, адилет болбосо, аны андай мындай кылып туруп эле чыгарып берет да. Же болбосо тетиги жогортон президенттен бул менин адамым, же болбосо премьер-министрден бул менин адамым деп туруп, ошолордон көз каранды болуп калса. Ошон үчүн бизге көз каранды эмес сот керек, адилет сот керек деп атат да. Ошондуктан биринчиден ушул күч структураларында реформаны жүргүзүш керек. Күч структураларынын айлыгын жакшы берип, мисалы үчүн Грузиядагыдай сатылбай турган, чын дили менен мамлекеттин өсүшүнө күчүн кошо турган ушундай адамдардан турган күч структуралар болуш керек. Экинчиден, бажыда реформа болуш керек. Бажыда миллиардтар, маселен Кытайдын адам, ошол Кытайдан жөнөткөн бизнесмен, аларда канча сомдук товар чыгып кеткенин эсеби бар да. 6 миллиард доллар чыкты десе, биздин кыргыздар жок, 6 миллиард доллар келген жок. 1,5-2 миллиардка жакын эле ушундай мындай цифраларды алар айтып берди. Мен точносын унутуп калдым. Где-то 1 миллиард 700 миңдин тегерегиндеги суммада ушундай 4 миллиардтай акча жок. Ал кайка кетип атат. Ал эми ушундай эле товар Казакстанга өтүп бара жатканда да Кыргызстан мынча жөнөттүк десе, Кыргызстан мисалы үчүн 1 миллиард десе, Казакстан 2 миллиарддык товар келди деп. Аларда кичине закон бар, мыйзам бар, мындай мыйзамдан коркушат да, эсептешип турушат, андай мындай кылат. Бизде демек тезинен ушундай биз мындай Маргулан Сайсенбай айтып жатат эми, ал чоң бизнесмен киши, миллиардер. Ушулар айтып жатат, тезинен биз өнүгүүгө барыш үчүн биринчи алгач ирет ушундай тез мүмкүнчүлүгү тез нерселер. Маселен ушул күч структураларын, маселен ушул бажыны, маселен ушул сот системасын, булар оңоюраак, анан тезирээк, анан бул мааниси көп. Тезинен эгерде ошондой ушундай нерселерди кылып алсаңар, ошол акчалар менен эле социалдык өзүңөрдүн пенсияңарды, айлык, майлык, ушул окшогон нерселериңерди чечип алсаңар болот деп мындай кеңешин айтып атат да. Анткени булар бул Маргулан Сайсенбай азыр тетиги Украинада ошондой офис простых решений деген бир мындай офиспи ушундай деген Владимир Зеленскийдин ушундай баардык мындай алдыңкы адамдарды чогулткан
Al жерде Saakashvili başçılık kılgan ушундайга тең партнер экен ал. Коомдук башталгычта волонтер болуп иштейм деди. Кеңештерибизди беребиз. Бирок Кыргызстан биздин азыр эмебизде жок. Эгер кааласа келип биз деле кеңешибизди беришибиз мүмкүн деп турган ушундай анализин айтты да. Бирок мен ошо нерсеге туура мына бүгүн мисалы үчүн ушул Фимполдон ошол эле күч структуралары кармап жатпайбы? Жанагы УКМКнын коррупцияга каршы бөлүмү, ушул эле милиция тарабынан экономикалык жанагындай кызматтык кылмыштарга каршы бөлүмү деген милицияда бөлүм бар да. Мурдакы БХС деп коет да Союз, кийин ОБЭП болгон, азыр болсо ОБДП деп коет, жанагындай отдел борьбы с должностными преступлениями деген ушундай кызматтык кылмыштарга каршы. Мына ушул бөлүмдөрдө мындай чынчыл, ак ниет адамдар иштеп, мына буга пример мисал болуп мына Сыймык Жапыкеевдин азыркы командасы Фимполдун кандай бараткандыктарын көрүп атасыздар. Булар керек болсо милициялар да кармап алат, башкасын кылат. Ушундай аябай күчтүү бара жатышат да. Демек реформаны мына Сыймык Жапыкеев айтып атат, баягы колу таза эмес кызматкерлерди кетирем, жанагындай жакшы кызматкерлерди чогултам деп туруп мындай ниетти коюп өнүктүрөм десе эле мына ушундай мына Тайырбек Сарпашев деген ал ким болгон, аны кармашты эч ким ойлогон эмес. Тулпар тушунда гүлүк күнүндө дегендей булар тиги президенттер менен жүрүшүп, апак-чапак болушуп, буларды мындай Сыймык Жапыкеевдей жигиттердин кармашына мүмкүнчүлүк эмес эле да. Мына адилеттиктин келгендигин ушундан көргүлө. Мына ошондой жөнөкөй жигиттерибиз барып туруп Фимполду жетектеп, мына кече ашканасынан сүйлөп аткан жигит. Мына мага окшоп эле ушинтип сүйлөгөн жигит бүгүн барып туруп мындай моюндарын сындырып атышат да. Дагы ийгиликтерди каалайбыз. Мен ошондуктан ушул айтегет кошумча сөздүн аягында да ошол бир биздин чоңдорубуз ушундай аябай реформаларга баруудан мурун кайсыл жактан баштасак экен, эмнени кылсак экен деп ойлонуп туруп, эме ушундай жыйынтыктарга келсе эле мына көрдүңүздөрбү, 500 гектарга жакын, 500 гектардан ашык жер алынып жатат. Мындан башка дагы мунун байлыктары, үйлөрүнүн сүрөттөрү чыгып атат. Бул жакшы башталыш достор. Буюрса сөзсүз түрдө жакшы замандар болот. Кандай гана жана да ошол Маргулан Сайсенбаев айтты. Бул нерсени 5 негизде мындай кылып туруп тез, аябай тездик менен биринчиден, экинчиден баягы ким президент болсо дагы өзүнүн мындай популярдуу экендигин пайдаланып, дагы бир мындай ошол жердеги мыйзамдарды күч алдырып, үчүнчүдөн дагы ошол реформалардын керек экендигин коомчулукка жалпы түшүндүрүп, айтор ушундай бир 4-5 фактору менен баштап туруп тез аранын ичинде мындай учуру менен согуш керек болуп турат да. Ушундай моменттерди айтты. Албетте мындай кеңештерди дагы угуп, эл аралык эксперттерден албетте бул Маргулан Сайсенбайдын кеңешинде эле угушпайт биздикилер. Анткени бул Маргулан Сайсенбай тетиги Саакашвилилер менен иштейт экен, ал эми биздин стратегиялык партнерибиз Россия. Ошондуктан бирок мындай көз караштарды угуп, кандай болуп атат тиги бу деп кетсек эле, ушундай сыймыктай жигиттерибиз болсо сөзсүз түрдө өнүгөбүз достор. Аман эсен бололу. Бүгүнкү биздин видеобуз ушул болду. Пикирлериңерди калтыргыла.